Ал арада коңшу Өзбекстан өлкөсү менен чек арада жайгашкан достук өткөрүү пунктунан эки тараптуу кирип чыгуудагы жаңы талаптар киргизилди. Акыркы бир жумадан бери облус жана шаар аймагында оорунун жугуу көрсөткүчү көбөйгөндүктөн саламаттык чаралары күчөтүлдү. Кыргыз тарап жарандарды акысыз экспресс тест тапшырууну милдеттендирсе, Өзбекстан оорунун жоктугун тастыктаган медициналык аныктаманы бекиткен. Кененирээк жеринен кабарчыбыз Абдумалик Базарбаев айтып берсин. 2 сентябрдан тарта ачылган достук өткөрүү пунктунан күнүнө 18 миңге чейин жаран каттап турган. Көпчүлүгү соода тармагына багыт алган. Илдеттин көрсөткүчү өскөндүктөн республикалык штабтын чечимине ылайык жаңы алгоритм бекитилди. Кыргыз жарандары акысыз тест тапшырып, илдетти иштегендер медициналык мекемеге жиберилүүдө. 4 күн алдын бекитилген талап коюлгандан бери жарандардын кирип чыгуусу кыскарган. Бүгүнкү күндө эки өлкөнүн 5000ден ашуун жараны чек арадан өтүдү. Ал эми өздүк документ текшерүүдө өзгөрүү болбойт. Жаңы алгоритм боюнча чегара кызматында документ текшерүүдө эч кандай өзгөрүүлөр болбойт. Жанагы мурдагы эле талаптар менен текшерилет. Мурдагы эле талаптар менен жарандар өткөрүлөт. Бизге чейинки турган пост, карантиндик пост, карантин пост тарабынан бизге келген жарандардын бардыгы термометриялык текшерүүдөн өтүрөт. То есть алардын дене табын өлчөшөт. Дене табын өлчөйт. Сырткы келбетинде эч кандай оорунун белгилери болбосо, мамлекеттик чегарадан өткөрүүгө укук берилет аларга. Санитардык карантиндик бекетинин уюшулган мобилдик тобу чек арадан өткөн ар бир жарандын дене табын оорунун жоктугун тастыктаган аныктамасын текшерет. Илдеттин күч алганы коңшу өлкөдө дагы байкалган. Кала аймагындагы оорунун жуктургандардын көбөйүшүнө башка өлкө менен ачык байланыш түздөн түз таасир берет. Бул жагдайды эске алуу менен саламаттык чарасы күчөтүлдү. Коңшу өлкөнүн жаранынан ооруга шектүү белгилери аныкталса артка кайтарылат. Алынган тест анализи 5 күнгө чейин гана жарактуу. ПЦР анализинин результаты отрицательный болуш керек. Ал анализ 72 саатка чейин жарактуу болуп эсептелет. Эгер 72 сааттан өтө турган болсо, ал артка кайтарылат, кайрадан тапшырып келиш керек. Ал эми ошол жерден өтүп келаткан кыргыз жарандары боюнча муну биз өзүбүз организовать этиш керек. Бүгүнкү күндө мына 4 күндөн бери биз экспресс тест алып атабыз. Муну азыркы жаңы схемасы иштеп атат. Муну биз дагы ошол башка мамлекеттерде сыяктуу эле прескуранттын негизинде төлөп, акча төлөп жасоочу ПЦР анализ кылышат дегендейчи. Муну механизми азыр болуп атат. Биз азыркы жасап аткан экспресс тест боюнча бекер эле жүргүзүлүп атат. Эки өлкөнүн каттамындагы жарандар Кыргызстанга кирип чыгууда эч кандай тоскоолдук жок экенин, болгону аныктамаганы талап кылынарын белгиледи. Коңшу өлкөдө тест тапшыруу түйшүгү күч экенин, ар бир анализ үчүн 250 000 өзбек сумунан төлөнөрүнө бекеттеги жарандар токтолду. Өзү кыйналып ташады. Карантиндан кийин биз халкыбыз жүздө карантинден кийин биздин калк аябай кыйналды. Айрыкча акча табуу мүмкүн эмес болуп калды. Ушул учурда да биздин өлкөдө тесттен 250 000 сумга өтөбүз. Кыргызстандачы? Жок, Кыргызстанда унака эмес. Кыргызстанда бемал эми ачык өт дейди. Бизде кыйнап ташайды Өзбекстанда. Талаптар бизлерге санитар кайдаларга өтүшлүк ва умумий хамма талаптар. Яны бир каттык бир талап айрыкча еңгиллешип калды. Чек арадагы көзөмөл санитардык талаптарда болууда. Бирок эки өлкөнүн кызматы тең аябай ыкчамдык менен иштеп жатат. Мен 10 мүнөттө өттүм. Бул убакыт аралыгында өтөм деп ойлободум эле. Эң негизги бизден суралган документ коронавирустан өткөн аныктама. Биз кечээ өттүк, ал 5 күн аралыгында жарактуу экен. Өткөн, мына биз өттүк кече, өткөнүбүздөн кулосалар менен 5 күнгөчө өтөдү, күчү жетеди. 5 күнгөчө. Бул жаңы алгоритм өлкөнүн башка аймагындагы өткөрүү пункттарына дагы киргизилди. Жүк ташуучу унаалар кадимки шартта каттамын уланта берет, өзгөчө товар жүктөгөндөр үчүн. Оорунун күчөп кетүү коркунучун алдын алуу максатында күндүзгү жана түнкү стационарлар даярдалууда. Керектүү дары-дармек жана медициналык жабдыктардын кору жетиштүү. Өлкө аймагында эпидкырдал туруктуу, бирок божомолдонгон илдеттин толкунуна коркунуч бар экени белгиленген. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Оштова.